Biz Zombuluk boyunca bir yıl mizam dayardadık. Sebebi al yerde 16 mizamga cana kodekske özgörtülür toluk tolordu kirgizip atabız. Emne sebepten? Sebebi mına azır biz görüp atkanday. Barsa milicia kabıl albayt, öz uçurunda баягындай керектүү чараларды көрбөйт. Эмнеден? Себеби УПКда жок көп нерсе. Мисалы, аны кээ бир учурда биз түшүнбөй милициянындагы урушуп атабыз, бирок аларда жок. Сразу арестовать деген жок. Алар биринчи экспертиза жүргүзүш керек, анан кийин биринчи күбөл катары сураш керек. А биздин азыркы өзгөртүүлөрүбүз ушундай болуп атабы? Кооптуу учурлар болуп атабы? Сразу баягы жабырлануучу деп табыш керек деп атабыз да. Анан бир гана өзү эмес, баласын да жабырлануучу деп табыш керек деп атабыз. Мына бир нече кодекстерге өзгөртүү киргизип атабыз. Бул баягы жоопкерчиликти абдан күчөтүү үчүн. Ошол эле учурда бир эле жоопкерчилик күчөтө берген менен биз иштекени оңдой албайбыз. Биздин коом бир ушундай кооптуу психологиялык абалга келип калды да. Аялы күйөөсү бири-бири менен сүйлөшө албайт, ата-энеси балдары менен сүйлөшө албайт. Бизде баягы психологиялык жардам, психологиялык тарбия жок болуп атат да. Конфликтти кантип чыгыш керек? Зомбулуксуз, зордуксуз переговор кылып кантип чыгыш керек? Үйрөткөн бизде мектеп дагы жок, вуз дагы жок, психологдор дагы жок. Камап атабыз, камалган жерлерден андан да катуу маньяк болуп чыгып атышат да. Ошонун баарын эске алып биз үч баягы тепкичти түздөп оңдоо программасын киргизип атабыз, коррекциялык программа. Мынул эмки жумада экинчи күндө конституциялык комитетте карайбыз. Мен ойлойм, ошондой баягы бүт системалуу түрдө биз мыйзамдарды кабыл алып алсак, анан системалуу түрдө мамлекет иштесе, анан кийин гана биз бир бөгөт кое алабыз. А так биз аябай коркунучтуу жолдо кетип атабыз. Биз чынында эле чечала башыбыз керек. Кыргызстан өтө кооптуу өлкө болуп калдык. Себеби үйлөнүп аткандын астында даяр эмес үйлөндү, үйлөнүп атат балдар. Эртең кандай семьяда болбосун, материалдык, моралдык ар түрдүү проблемалар болот. Аны зомбулук жолу менен чечпеш керек. А зомбулук да чоңойгон, зордукту көргөн бала ата-энеси ичкен же дагы башка мигранттардын балдары кайра үйлөнөт да, алар кайрадан түз жакшы семья кура албайт. Аларды даярдашыбыз керек. Эгерде ушундай чыр чатактар чыгып баштаган кезинде эле мамлекет кийлигишиш керек. Кийлигишип үйрөтүш керек аларды кантип конфликттен чыгыш керек экенинчи. Ошого бизде көрүңүзбү, мына акыркы селекциядагы конфликт болуп атат, арыз жазып атат, сотто кайрадан тосмо арыз жазып атат, кайра дагы зордуктоо деп кайрадан арыз жазып атат. А мамлекет кийлигишпей атат. Ал жакта кандай страшный ситуация болуп атканы менен кийлигишпей атат. Себеби системабыз ушундай чала. Биздин баягы нормативдик системабыз эч кимди милдеттендирген эмес. Анан ал биринчиден. Экинчиден бизде өзүнүн гана арызы керек да азыркы учурда. Жабырлануучунун өзүнүн арызы керек. А бул ушунчалык коркунучтуу кылмыш, муну азыр уже публичный кылыш керек да. Биз ошондой оңдоп атабыз. Кошунасы арыз жазсын макул, соцработник, мугалим баланы көрсө көгөрүп бир нерсе болуп келе аткан. То есть бүт коомчулук, мен бут эсиме дагы келип атат, маршруткада аялын уруп жакында маршрутканын водители алып кетти. Баары көрүштү, арыз жазалы. Ал өзү жазыш керек. А өзү арыз жазгандан баш тартты. Эмнеге? Ар түрдүү причина болушу мүмкүн, коркушу мүмкүн, же болбосо экономикалык жактан бир причиналар болушу мүмкүн. Ошон үчүн мындай нерселерди биз жакынкы 5-10 жылда жакшы мыйзамдарды киргизип, анан кийин коомчулук туура жолдо кыздын 40 чачы улуу, 5 эненин таманында дегенди чынында жүзөгө ашырышыбыз керек. Мен негизи оюм өзү биринчи илим берүүдөн мурда инсанга тарбия бериш керек. Тарбия жогору турат. Ошол жасап аткан баардык эле биздин замандаштарыбыз, биздин боордошторубуз, биз менен ушул коомдо чогуу жүргөн кишилер да. Анан эмне үчүн ушул кадамга барып атат? Биз балким коомчулук ойлонорбуз, балким коомчулукта ушул тарбия туура эмес жагына кетип аткандыр. Биз эртең жаштарыбыздан эмнени күтөбүз, келечекте эмнени күтөбүз?
Мен ошо ойум, ойлойм, биринчи биз ошол балдар бакчасынан баштап тарбияны көчөтүш керек. Анан илим. Илимдүү кишинде тарбия жок болсо, балким ал киши илимдүүдүр. Биз билбейбиз да. Ошол жумушка барып аткандар, ушундай мыкаачылыкка барып аткандар, ушундай бир жаман нерселерге барып аткандар балким илими бардыр, тарбиясы жок. Ошон үчүн биз мен коомчулукка да мындай сунуштарым, тарбияны күчөтсөк, Кудай буйруса, коом тарбиядан оңолот. Анан бул боюнча өтө кейиштүү болду. Эми инсандын ар бир мүчөсүндө эмес, бул жашоодо дагы адамга сөз менен дагы зыян кетирип болбойт. Эми ал жагын айтпай эле коёюн. Ахиретте жооп берет ал кишилер. Бирок мен азыркы мыйзам негизинде бул катуу чара көрүш керек. Мындай көрбөсөк ушундай зордук зомбулуктар эми элестетиңиз мурдун улан кесүү деген эмне жапайчылык. Бул жапайчылык деп ошо тарбиясыз инсандын кылган иш аракеттери деп эсептейм. Эми чындыгында кечеги акыркы окуя бир топ мындай үрөй учурду, жалпы эле кызуу талкуу жаратып. Себеби эми бул жерде бирөөнү мындай мамлекетти же болбосо башканы күнөөлүү деп айтыштан алыс мен. Себеби бул эми адамдык фактор. Үй бүлөдө ар кандай нерсе болушу мүмкүн, бирок ошого отурулай эле кайсы бир деңгээлде алардын жазасы кандай болот, ошол жактарды күчөтүш керек. Анан эми мындай кырсыкты алдын алуу боюнча биздин атайын бир органдар түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнү менен, бирок эми ар бир үй бүлөдө ар кандай кырдаал пайда болуп калышы мүмкүн да. Анан эми бул 7 миллион адамдын ар бирин индивидуальный тестирование өткөрө албайсың да. Ошон үчүн эми бул бир эле Кыргызстанда эмес, жалпы бул дүйнөлүк практикада деле мындай нерселер болуп турат. Ошон үчүн бир гана эми бул кырсык болуп өткөндөн кийин ошол кырсык кылган адамды, кырсыкка катышкан адамды биздин сот органдары бир конкреттүү бир жазага тартыш керек деп ойлойм да мен. Тилекке каршы ушинтип ор коюп чыгып калган фактыларга гана биз бара калып агы өртөнүп кеткен жалынды өчүрүүгө аракет кылып атабыз да. Бул системдүү түрдө буга кадам кылышыбыз керек да. Бул баягы эле бир гана ошол кылмыш менен күрөшкөн ички иштер министрлигине тиешелүү эмес бул. Бул жалпы ушул коомдун аң сезимине тиешелүү да. Анын үчүн мына комплекстүү түрдө баардык болгон кабинет министрлигинен баштап акыркы жөнөкөй жаранга чейин баардыгыбыз бир чоң салымыбызды кошуш керек да. А мынтип ор коюп чыгып калган проблеманы сындап коюш туура кылды, туура эмес кылды деген ал бул эми оңой нерсе да. Анан мен коллегаларым тараптан дагы жанагы тип мыйзамдарды күчөтүү максатында алып келе жатышат. Мен ойлойм, бул эми туура көрүнүш. А бирок мыйзамды күчөтүп койсо эле бул токтоп калат деп аны эч ким кепилдик бере албайт да. Ошон үчүн буга мындай комплекстүү түрдө караш керек.